Ну чё, свадьбаңда канча машина болот? Машина болбойт, мен ат менен барам. Кафеге кирип барам, тагадок, тагадок, тагадок деп. Кирдиң, ат менен эмне кыласың? Гүл ыргытам на деп. Анан эмне кыласың? Мордам чыгып туруп, о, сени карап мээлеп туруп, шу бетиңе жабышып калат. Кемал, ай, эмне эле болуп атасың? Сакалың кана? Сатып салдым 55 сомго, акча керек болуп атат свадьбабызга. Кемаль, 90, 90. Менде үйдө пустой бутылкалар бар, ошолордун баарын өткөрүп салабыз. Эсиңдеби, сакалың сонун эле го, эмнеге алдырып салдың аны? Алдыгы сакалың кантет? Если у меня есть борода, то я скажу ооба. Помнишь, Омар болом деп атканыңды? Ширелишкен кош жүрөк шарт бөлүнүп, сакалыңды жаман мактачу элең го. Базар жок, сакалым 15 сантиметр болуп калды. Жакында өрдүрөм го сакалым өссө. Так что сакалың кырба экинчи. Хоп шеп.